Ассалам алейкум, туугандар! Саламатсыңарбы? Бул мен, Данияр, Алтай кыргызы. Туугандар, мен 1-2-3 күндө маалымат чыгарайын деп, тиги жолго чыгып, кошуна айылдарды тартып келейин деген бир ниет менен жүрүп, бир кичинекей маселе менен токтоп калдым. Ал маселе сиздер үчүн азыр бир сураныч болот менден. Достор, телефонумдун памяти бир видеого эле эме экен да, толуп калат экен бир тасма тартсам. Анан тиги кошуна айылга барсам, тартсам, кыска кыска 4-5 мүнөттөн үйлөрдү тартып койсом, толугу менен үйдү тарта албайт экенмин, ичини, сыртыны, анан тиги эмелерине, сарайларынын ичиге чейин. Ошондуктан балким ушунча адамдын ичинде үйүндө керек эмес кичинекей камералар болот, видеокамералар. Тасма тартканга бир сапаты күчтүүрөөк болсо жакшы болмок. Эгерде жөн эле жаткан болсо, ошону менин дарегиме жиберсеңиздер, мен сиздерден аябай ыраазы болом. Анткени мага флешка салып, чоңураак флешка салып, 5, 6, 8, 9 үйдү бирден тартып келип, анан тасманы чыгарганга өтө ыңгайлуу болуп атат. Телефонум менен тартып атсам, 18-20 мүнөттө эле 12-11 гигабайт видео толуп калып, менин эмемде, телефондун памяти жетишпей калат экен. Ошондуктан эгерде ушунча адамдын ичинде балким чыгып калар ошондой камера болсо, мен ошол камера менен барып, бир барганда эле 8-9 үйдү тартып, улам улам бир күндө бир чыгарып, тасмаларды чыгарып коймокмун, жаңылыктарды. Ошондуктан кимде болсо, мага личкага жазып эме кылсаңыздар, мен дарегимди берем, почта менен жиберсеңиздер, бат эле жетип калат. Сураныч болсо жибериңиздер, туугандар. Жок болсо дагы эч нерсе эмес, телефон менен эле тартып тартып, кыска кыска видеолорго тартып тартып жөнөтүп жиберем. Чоң рахмат, достор. Азыр 18-октябрь, кечки маал, саат 20:06. Баарыңыздарга салам. Москвалыктарда, менимче, азыр саат 5 болуп атат. Якутиядан бери жазышат мага, аларда, менимче, азыр саат 11 же 12. Баарыңыздарга салам. Суранам, кимде болсо жөнөтүп коюңуздар, мен ошону колдонуп, сизге керек мезгилине кайта жиберем. Жакшы иштетип, бузбай нетпей, сиздер үчүн кызматта Данияр. Салам алейкум.